Assalamu alaikum dostlar. Bugün biraz temadan çettep başka nerse turalı. Ayallar jönünde aytıp berine tura gördüm. Anткени биздин бактылуулугубуздун дагы, кайгыбыздын дагы негизги себепчилерин бири ушулар болгондуктан, кээде алар тууралуу сүйлөп туруу дагы балким биз үчүн милдет. Анткени аларды көбүрөөк биле турган болсок, өз ара ошол ойлорубузду бөлүшүп тура турган болсок, аларга жакшыраак мамиле кылышыбызга кандайдыр бир себепчи болуп калабыз деп ойлойм. Алар тууралуу биринчи айткым келген нерсе, алар биз үчүн аманат. Алар сол кабыргадан жаралгандыктан кыйшак болушат. Андыктан аларды түздөп коюу мүмкүн эмес, бош коюу дагы туура эмес. Андыктан аларга ар дайым жакшы таасир этип туруу керек. Бул биздин негизги милдет. Үйлөнгөн ар бир эркек ушуну унутпаш керек. Ал аны ата-энесинен эмес, жараткандын өзүнөн аманатка алат. Демек, үйлөнүш керек болгон ар бир мырза ушуну эстеп калыш керек. Кимге үйлөнсө дагы аны менен түбөлүк бирге болом деп ушундай ойдо үйлөнүш керек. Ошондо гана ал аны менен акырына чейин бара алат. Эгерде мүнөзү туура келбей калса, балким башка тандоо бар деп үйлөнө турган болсо, бул ал үчүн өтө чоң ката болуп калат. Бул дүйнөдө дагы, акыретте дагы бул катасы үчүн өтө чоң төлөм төлөштү, жооп беришине туура келип калат. Андыктан үйлөнөм деген адам ажырашуу деген кандайдыр бир жаман ойду эч качан оюна албаш керек. Үйлөнө электе эле чечим чыгарып коюш керек. Мунун кандай мүнөзү бар болсо дагы, кандай өзгөчөлүгү бар болсо дагы, акырына чейин ушу менен барам деген ишеним менен гана үйлөнсө, ал үчүн бул эң туура тандоо болот. Жана ал акырына чейин бара алат. Ар бир адамдын кемчилиги бар, аялдардыкы эркектердикине караганда көбүрөөк. Анткени алар өйдө да айтып өттү, малсыз. Демек, биз ар дайым күчтүү болушубузга туура келет. Алар кандай мүнөзүн көрсөтсө дагы, аялдардын кемчилигине көз жумуу эркектин милдети, бирок бардык кемчилигин эмес. Айрым учурларда аларды жазалап турсак дагы болот. Бирок кантип алардын кемчилигин жок кылып коюу биздин колдо эмес, ал адамдын табияты. Бирок ошол кемчилигин үй бүлөгө киргизбей коюу мүмкүнчүлүгү бизде бар. Мисалы, ал улам эле керексиз сөздөрдү айта бериши мүмкүн, же болбосо өтө көп таарынышы мүмкүн. Мындай учурда эмне кылыш керек? Эгерде конфликт пайда болуп калган болсо, таштап кетип калуу, сыртка чыгып кетүү, же болбосо улантып уруша берүү, балким уруп салуу, булар бири дагы ишке жарабай турган жолдор. Сиз канчалык ага терс таасир эткениңиз менен аны жакшы жакка өзгөртө албайсыз. Аял адам эркектин күзгүсү болот. Андыктан сиз канчалык жакшы болсоңуз, ал дагы ошончолук жакшы жакка өзгөрөт. Кыялын албетте көрсөтүп турушу мүмкүн, бирок сизге карап өзгөрө берет. Эгерде жаман боло турган болсоңуз, бул дүйнөдө сиздин аялыңыздан жаман адам болбойт. Андыктан мүмкүн болушунча жакшы жакка өзгөрүш керек. Кемчилигиңиз болбосо сизде, эгерде аял адам дагы ошого карап албетте кемчиликсиз адам болбойт. Артка бир аз кайтабыз. Конфликт пайда болгондо эмне кылыш керек? Конфликт пайда болгон учурда албетте жүрөгүңүз ооруп, көңүлүңүз ооруп, өтө катуу кыйналасыз, ачууңуз келип ушунчалык жарыла турган деңгээлге жетесиз. Бирок ушунчалык катуу жиниңиз келгенде дагы өзүңүздү кармай турган болсоңуз, жеңиш сиздики болот жана аялыңыз сөзсүз түрдө сизге баш ийет. Ушуну унутпашыңыз керек. Ошондо эгерде уруша турган болсоңуз, кетип калыштын кереги жок, башка нерсе кылыштын да кереги жок, бирок ага туура нерсени
айткандан тажабаш керек. Бир жолу, эки жолу, кайра-кайра. Кайра-кайра туура нерсени айта бере турган болсоңуз, аял дагы ошол сиз кылган аракеттер токтобошун сезгенден кийин балким артка кайтат. Жана сизге багынып берет, бирок үмүт кылбай эле коюңуз. Сиздин көзүңүз өткөнгө чейин ал эч качан сиз менен күрөшүүдөн тажабайт. Балким бул деңизден тамча эле болгондур, бирок ушул айтылгандарды дагы колдонуп көрүңүз. Эгерде аялыңыз менен келише албай жүргөн болсоңуз, балким сизге бир аз болсо дагы пайдасы тийип калар. Сүйүүнү сактап калыш үчүн, үй бүлөнүн бекемдигин орнотуш үчүн ар дайым аракет кылышка туура келет. Эркек адам аялдан аракет кылбай койгон учурда дагы аракет кылышына туура келет. Ошону түп мана сиз өз сүйүүңүздү далилдей аласыз. Акылыңызды эч качан жоготуп, ачуу калдырып коюуга болбойт. Жана дагы бир маселе ажырашуу. Кудай эч кимдин башына салбасын. Шайтанды сүйүнтө турган негизги нерселердин бири. Бирок балким бул дагы адал нерсе катарына кирет. Ошол нерсеге жетпеш үчүн ачууланганда жоон берип коюу туура эмес. Унутпашыңыз керек, эгер сиз аялыңыздан ажырашып кете турган болсоңуз дагы, сиздер бөлүнгөндө, мал мүлк дагы бөлүнгөндөн кийин эң акырында кылына турган нерсе ушул жоон берүү. Ошондуктан эч качан ушул нерсеге шашылбаңыз. Сиздер жашабай калгандан кийин, бир канча убакыт өткөндөн кийин гана ушул сөз айтылат. Бирок бул сөздү ачууланган учурда айтууга болбойт. Сизди эркек кылып жаратты, демек оозуңузга бекем болушуңуз керек. Ушул нерседен эркек адам эч нерседен коркпойт, бирок Кудайдан корккон адам ушул нерседен коркуп жашаш керек. Коркуп ар дайым өзүн тарбиялап, нафсисин, ачуусун жеңип туруш керек. Ошондо гана үй бүлөсүнүн ынтымагын бекем кылып калат. Балдарынын дагы арасатта калышынын алдын алат. Эркек адам эркек болуп жаралган, демек анын милдети өтө жогору. Аялдарды айтып баратып эле эркектерге өтүп кеттим, бирок керектүү нерсе айтылды деп ойлойм. Тыянак чыгаруу сизден. Балким бул сиз билген эле нерсе, бирок мусулман үчүн эскертүү пайдалуу болгондуктан бир аз болсо дагы кошумчаны киргизип койдум. Мындан кийинки видеолор албетте медицинага өтөт. Эгерде биринчи жолу болгон болсоңуз катталып коюшуңузду суранам. Анткени пайдалуу болгон маалыматтар сиз катталгандан кийин гана сиздин YouTube каналыңызда, өзүңүздүн каналыңызда пайда болуп, көрүшүңүздү мүмкүнчүлүк пайда болот.